Уурулукка шектелип кармалган бул адамдар Кыргызстан боюнча эң көп санда мал уурдаган топтун мүчөлөрү. Алар Чүй, Ош, Жалал Абад областынын бир катар райондорунда уурулук жасап, кайсы бир жерде мал кароосуз жүрөрүн алдын ала тактап турушкан. Алар жайылып жүргөн малды ман үлгүсүндөгү унага салып уурдап кетүүнү адат кылып алышкан дешет тартип сакчылары. İçki İşler Ministerliğinin kızmatkerleri uğurluğa şektelgenlerden artından bir ay anlaşkan. Natijede 3 kişi karmalgan. Alar Bişkek'ten Oş jana Çüy oblastarının jaşoochuları. Uçurda bul toptun 30'dan aşık mal uğurduu faktısına tiyiştigi bar ekeni anıktalgan. Özlörünün aytımdarında kılmıştuu top uğurluk menen alektengenine 3 yıllay bolup kalgan. Jalal Abad oblastında ile alarga 12 kılmış işi kozgolup 70 baş bodo mal uğurduu boyunca şektelüüdü. Başlayan düşüp alıp düzürdü. Ketim kokkuzun başından aydap düştüm. Törtöğünü karmak çıkıyoruz. Törtöğünü karmak çıkıyoruz. Anan maşinenin artı müzirge verip uşul yerden çıkıyoruz. Uşul yerden çıkıyoruz. Anan alıp getirdik. Кармалган топ баш аягы болуп 150'den ашык бодо малды уурдаган аныкталган. Тергөө иштеринин жүрүшүндө башка дагы кылмыштарга тиешеси болушу мүмкүн дешет тартип сакчылары. Мал уурулукка каршы күрөшкөн милиция кызматкерлери учурда кылмышка шектүүлөр уурдаган мал жанды эч кандай документтери жок эле сатып алып жүргөндөрүн аныкташкан. Эми кароосуз жүргөн малдарда ошолорду эле айдап келип уйбай жок эме да. Кичине жоош мал эмес, айдап келип эле оптом менен айдап келип туруп 10 тонна айдап келип жана өздөрүнүн ооз жүк ташчу машинасына жүктөп эле өздөрүн как раз эмеге токтотуп эле Dönüşüyor, toktot türlü, o şeyden cüktöp türlü alıp götürürken de. Bunlar özleri bir akı inayda gelişken bayağı stroy materyal taşıp, şunday, alektenip, anan, oşan ışıltı oğulan baratkan da pustoy getpey anan. Bunlar. Ne gizli bunlar nemez oşol bolgun da uğurluk bolgun. Bak, tektan ile cönle bir cük kap gelgen bol anan, ne gizden bunlar zalan oşan karamal koyt olgan da uyuta uğurda. Anan oşo өткүскөн жактар бул Ош областына өткөнгө анан дагы токт моктор дейт эми бияка чүйгөйгөн анан да бияктан тактайбыз да. Учурда уурдалган малды ташып жүргөн ман үлгүсүндөгү жүк ташуучу уна айып уна токтотуучу жайына коюлуп шектүүлөр 2 айга камакка алынды. Азыркы тапта тергөө амалдары жүрүп жатат. Айта кетсек үстүбүздөгү жыл эле 595 мал уурулукка катталган. Көп учурда ээлери малын кароосуз калтыргандыктан аларды уурдоо оңой болуу да дешет милиция кызматкерлери. Мыйзам боюнча мындай кылмыш кылгандар 8 жылга чейин соттолушу мүмкүн. Рахат Жанабеков, Аскат Ибраимов, Александр Симонов, НТС.